Биз көлдү сатып бердик, көлдө андай мындай болду. Ана көл турат, жери менен турат да, суусу менен. Канча адамдар мына шал эгип атат, арпа эгип атат, пайдаланып атат. Кеңири эле тутуп атабыз, ошо границага чейин жетпейбиз. Так, мынау суунун боюнда эле. Мурун берге өтсөк эле, алып кетип калчу, мынау Жалал Абадтын подъемунан түшкөндөн кийин эле. Акча төлөйсүң дегенлер хам чыгып калууда. Азыр ошолор жок, мына беймалал келип кармап кетип атабыз. Кадимкидей мурда кандай болсо, азыр деле ошондой. Эми Өзбекстанга карап калды деп эле кичине паниковать этип атышат. Эми ондой жактары деле бизге сезилген жок. Кемпир Абад суу сактагычына кыргыз тарап тең башкарууга киргени маалым. Учурда келишимде көрсөтүлгөн милдеттенмелер өз ара ынтымакташтык, достук менен аткарылууда. Буга чейин социалдык тармактарда Кемпир Абад суу сактагычында балык кармайлы деп тор салсак, уруксат бербей кубалап жатат деген маалыматтарды жергиликтүү тургундар четке кагышат. Сатылды патылды дегени менен биз уулап эле жүрөбүз. Беймаралчылык эле, эч немеси жок. Элдер кошуп эле өздөрүнчө айтып атат, антип атыптыр, мынтип атыптыр деп. Эми келип көрбөсө, алар билбейт да, түшүнбөсө. Кээде сурап калат, айтам, эч чатагы жок. Мен келип алып эсептейт элем, о кырга чыгып алып, эме кылып алып, кашаа кылып тор менен тосот эле да. Мен бир эсептегенде 31 кайык эсептегем, 31 кайык, ушул лодка тор салгандарды. Азыр мына карасаңыздар, бирөө да жок. Бул деген ошол балыкчылардын, эми балык көбөйсө, бул элдин байлыгы. Биз эс алабыз, кармайбыз. Мындай нерсе болгон эмес буга чейинчи. Ташиевдин демилгеси менен ошо балык кармайгыла, мал сугаргыла дегенден кийин бизге, балыкчыларга, өтө жеңил болуп калды. Мына бирок бизди келип кеткиле деген адам жок. Мына чарчап келип эки кайырма катып койсок, ошо менен эс алып, дам алып, ошо чарчаалар чыгып кетет. Суу жээгинде отуруу ден соолукту чыңдап, адамдын көңүлүн тазартат эмеспи. Мындан улам бул жайга алыс жакындан келип эс алууну адатка айланткандар арбын. Кеч киргенде көлдүн тегерегинде 200дөй балык сүйүүчүлөр чогулат. Эки бет болуп кетет, бери шаар болуп кетет. Светтерин тамызып, эми ар бир адам ондон кайрмак салганда, эки беттен жарык болуп калат. 11-12 жылдан бери ооруйм. Бронхит, астма деген оорулар бар менде. Анан көлгө барышка кудуретим жетпейт, кымбат жылкырасы. Анан ушул жерге келип балык тутканча нары бери басып, азыр кыйла айыгып калды. Түнөп, анан таң амаал туруп басып, нары бери балык тутуп, анан кеч, эртең кеч, Алла буюрса, кетебиз. Түнү менен дагы алып кетесиздерби балык? Ооба, мына машинада жатабыз, очередь менен карайбыз. Машина бар, тамак аш полный даярдык менен келгенбиз да. Бир күндө канча балык кармаганы болот көбү деген? Эми негизи бир күндө мына жерден, жээктен чоңдору чыкпайт, кичинекейлеринен бир 2-3 кило кармайбыз. Кыргыз Республикасынын бардык жарандары Кемпир Абад суу сактагычтын суусун кеңири эркин пайдалана алат. Бүгүнкү күндө балык улоо, мал сугаруу, сууга суу иштеринде эч кандай тоскоолдук жок. Бирок белгилей кетчү жагдай, балыкты улоо бир гана ушул кайрымак менен гана мүмкүн. Ал эми тор салууга өлкө аймагында тыюу салынган. Күн жылыгандан бери көл жээгине келип сууга түшкөндөр да көбөйгөн. Ош Бишкек жолунан эки тарапка каттаган тургундар да Кемпир Абадтын сулуулугуна суктанып, бир тийип кетмей жайы бар. Жуунабыз, суга түшөбүз, суу тарттырып кааласак, үйлөргө тарттырып киргизебиз. Эч кандай тоскоолдук жок, Кудайга шүгүр. Азыр ошол жака эс алганы келгендер ошо кичине мындай көлөкө издешип, ошо сайга киришет. Сайга кирип, ошол жакта эс алышып, жана коллективдер болуп жумуштан келгендер алар. Кемпир Абад суу сактагычы эки тараптуу башкарууга өткөндөн бери суу жээгинде түшүм алуу мурдагыдан жакшы жолго коюлганы айтылат. Буга чейин суу бирде көп келип, бирде тартылып отуруп, дыйкандардын айласын эки кетирчү. Азыр эми Кыргызстандын кызыкчылыктарын эске алуу менен суунун деңгээли көзөмөлдөнүүдө. Жакшы эгин эгип атышат, түшүмдөрүн алып атышат. Эми коркпой калдык. Мурда бир лотерея сыңарындай бекчи элек, же болуп калат, же болбой калат деп. Баарыбыз ойлонуп, кээде эгип жашына болуп көтөрүлүп калганда жеп кетет, кээде эгелегибизди эле суу басып кетчү эле. Эми азыр жакшы. Макулдашууга ылайык, Кемпир Абад суу сактагычынын суусун Кыргызстан менен Өзбекстандын биргелешкен комиссиясы башкарууда. Өзбекстан суу сактагычтын коопсуздугун камсыздайт, техникалык жактан тейлейт жана кыргыз тарап менен макулдашылган көлөмдө сууну агызат. Суунун деңгээлин горизонталь боюнча 900дөн жогору эмес кармап туруу милдетин алган. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Өзгөн.